Sen kısında at bastırıp oynatıp durat gelsinler de. Ben senin atın öte güçlü o ya. Oy menike Rusya menen Arapların arғындаштырылғандары. Аа, арғындаштырылғандар қамақтан кен да? Сон үшін чарчабайды. Аа, жақсы. Чарчабайды да. Сон. Бастан ұшыл қойды. Аа. Ассалаумалейкум. Ардақтуу телекөрүүчүлөр, кайрадан эле мен айлым көрсөтүсү. Ош облусунун Ноокат районуна караштуу Караташ айылы, Нойгут айылына келдик. Мына ошентип бүгүн биз ушул айылды сиздер менен биргеликте чагылтып бергенге аракет кылабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Ош облусунун Ноокат районуна караштуу Караташ айыл аймагы эки айылдан туруп деңиз деңгээлинен 1650 метр бийикте орун алган. Айыл аймакта 5 орто мектеп, 4 балабакча, медпункт, маданият үйү, мечит жана калкты тейлөөчү соода түйүндөрү бар. Облус борборунан 50 райондон 7-8 чакырым алыста жайгашкан. Айылда 2300'дөн ашык кожолук, 15850'нүн тегерегинде калк жашайт. Эл эттиктер негизинен мал чарбачылык жана дыйканчылык менен алектенишет. Караташ айыл өкмөтүнүн жеткиликтүү иштери эң эле биринчи болгону бул жерде 100 орунду балабакча курулду. Бүгүнкү күндө ишке кирди. Буйруса мына пандемиядан кийин уруксат берилип калган болсо биз аны ишке киргизебиз. Андан сырткары Камчы Жунусов орто мектеби бар. Ал капиталдык ремонттон өттү, бүтөйүн деп калды. Мамыров орто мектеби бар. Ал Мамыров орто мектеби жаңыдан салынып, бүгүнкү күндө 85% бүттү. Андан сырткары 2 фаб курулду биздин айыл өкмөткө. Андан сырткары долбоорлор менен иштешебиз тынбай. Долбоорлор менен мал чарбасы жана рынокту өнүктүрүп 2 долбоор аркылуу биз алар менен тыгыз иштештирип элге керектүү эң бир көйгөйлүү маселеси болгон бул ветеринарный сервис курулду ошол жайытка келген акчадан. Быйыл мына 21 жылга дагы малдарды бооз кысырын аныктай турган УЗИ. Анан кийин заманбап. Ооба, УЗИ аппараты. Андан кийин ошол эле учурда малдын баягы эми ички органда темир барбы, мык барбы жеп алган аны дагы ошол УЗИ аныктап чыгарып бере турган. Ошондой УЗИ'ни биз долбоор аркылуу алып атабыз, буйруса. Андан сырткары анан мына биздин Агахан фонду менен иштешип туруп таза сууну тарттык. Биздин азыр Караташ айыл өкмөтү боюнча бир 85% эл таза суу менен камсыз болгон. Бул айылдын тарых таржымалын айтып кетпесин. Эмне үчүн Караташ деп аталып калган? Макул. Бул айыл мурда Беш Бадам айылы деп аталчу эле. 90-жы жылдарда башка бир колхоздорго кошулуп калып, анан ошодон бөлүнүп ажырап чыгабыз, өзүбүзчө болобуз деп чыккандан кийин Караташ деп аталып калды. Айылда өтө көп уруу бар. Баргысы бар, Бостону бар, Тейити бар, Каракесеги бар. Нойгуту бар. Анан өтө бир 2-3 үйлүү, 4 үйлүү майда уруулар дагы бар. Өтө көп уруу жашайт бул жерде. Айыл эли ынтымак. Ынтымак, бири бирине тойго чакырыш, келип кеттеш аябай күчтүү бул жерде. Бири бири менен ынтымак, бардык нерсени чогуу чечишип коюшат. Аксакалдар көбүнчө аралашып кетишет. Аксакалдарга карап калышат жаштар. Келиңиздер, мынаны аралашып бериңиздер десе, аксакалдарынан чечип коюшат, ошону менен тынчып калышат. Тынч, дайым эле тынч турат. Эми аба угушубузча бул айылдан күчтүү балбандар өткөн, атагы даңкы талайга, атагы ооба чет өлкөлөргө жеткен деген балбандар бар дейт. Бул айылда эң атагы чыккан балбан Жумабай деген болгон, Аманбаев. Бул Өзбекстанга, Казакстанга, Тажикстанга барып улак чаап ошол жерлерде атак алып, андан тышкары Москвага барган, Ленинградка барган, ошол жакта улуттук оюндар боюнча чемпиондук наамды алып келген киши. Анан өзү дагы өтө жакшы киши эле, көп шакирттерин өстүрүп чыгарды. Мисалы Абилаз деген палваныбыз бар азыр, азыр дагы бүт Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан тааныйт ошол Абилазды дагы. Үкөсү болот. Махмадали деген бар.
Анан Абдырахман деген бар. Буларды дагы ошо Кыргызстандан тышкаркылар дагы таанышат да. Сыйлашат, палван катарынча сыйлашат буларды. Ошондой. Жакшы. А негизи эми мурун беш бадам деп аталып калган экен да эми, а? Ал эмне үчүн беш бадам? Эми бадамдуу жер болгонбу? Мынабы ылдый жакта дагы бадам өскөн деп айтышат. Анан кийин мынабы тоонун боорунда дагы бадам өскөн деп айтышат да. Ошондон беш бадам деп аталып калган деген эми ким кантип атаган белгисиз, бирок беш бадам деп аталып калган экен да ошол бадамдардын өскөнүнө байланыштуу. Азыр бадам калган жок бийлерде, тоонун ичинде бар. Жакшы. Жакшы аба, аябай сонун маалымат айттыңыз. Эми бир айылды кирип ичинен бир кыдырып жашоосун бир таанышып чыксам окшойт. Мейли, таанышып чыккыла. Айылдын турмушу жакшы. Баягы жетес турмушта жашагандары дээрлик жок. Бардыгы мен жакшы эле жашап атам деп турган адамдар. Барчылык, токчулук. Барчылык, токчулук. Ал эми кайсы жак менен түшүп кетем айылга? Эми? Бул жак менен түшүп кетет окшойт. Жок. А, мунун да айта барасың да, мындай айтча. Мындай айта барасың. Жол көрөсүз болуңуз эми. Жакшы. Сонун аба. Айыл сонун жерде жайгаштыр. Жаратылышы сонун экен. Ооба. Мына ошентип айылдын тарыхын билип алып, айылы кезип жөнөдүм. Алгач эле айылга эмгеги сиңген жыгач устанын үйүнө баш бактым. Ушул биздин ишкана. Ушул станокторду неме кылганбыз. Ушул баардык операцияга бирден станок кылганбыз. Ар бирине бирден, ар бирине бирден. Баардык. Бул кайсыдан жасалат эми бул? Бул сасна. Сасна, Карагайдан. Сушилкага алып киребиз. Сушилкада бир ай кургатып, алып чыгып, анан ушундай эшик терезелерди жасайбыз. Кургагандан кийин болуш керек ба? Кургагандан кийин болуш керек, обязательно. Бул кандай? Бул форматный станок, мебелдики бул, ламинат кесет. Анан мыналар кырып, тешип, буяга пластиковый. Пластик. Эшик терезелерди. Эми канча жылдан бери жасап келе жатасың эми? 3-4 жыл болуп калды. Мун бир жерде ачканыбызга. Азыр жаңгактан кухонный гарнитур жасап атабыз мындан дагы. Алдарбы? Мына ушулар. Эми бул кымбатка түшсө керек эми? Булар кымбат эми булар. Жаңгакты каяктан табасың эми бүгүнкү күндө? Жаңгак өздөрү алып келишти немелер, клиенттерчи. Эми бүгүнкү күндө бул жыгач эшик терезелердин кирешеси кандай болуп атат? Кирешем азыр жакшы эле, кудайга шүгүр эле. Азыр эми кичине пандемияга тормоз болуп турат да иштерчи. Токтоп турат. Токтоп турат. Бул эшик болсондо? Бул эшик жасап атабыз азыр. Азыр эшик. Ушундай биздин эш. Алып кел. Мына үстүн алып келип берсең бир. Бул эми канча күндө бүтөт бир эшик эми? Бир эшик эми бул краскасы дагы бар да бунун. Краскасы азыр жакшы кургабайт. Азмаз чоз берет да краскасы жибер. Бир аптада бүтөт да краскасы. Менимче бул жыгач эшик, жыгач терезелерге айнектер дагы өзүңүз салып берет окшойт. Өзүбүз салып беребиз. Болду бизде только эле акча берет бизге. Калган ушул жерден болот баардыгы. Үйүнө чейин алып барабыз. Үйүнө чейин алып коюп беребиз. Доставкасы менен. Салмалар түз. Эмеси менен салсаң тегиз чыгат. Өздөрү кылып үйрөнүп калышыптыр. Үйрөнүп калган, үйрөнүп калышкан. Ушул эми бир эшикти канчага баалайсыз? Бир эшик 8000 ден бүтүп атат азыр.
Hazır hem elde akça yok da. Na jıgaçlarda kurgatabız da şunda kımbatka düşöt biz geç. Ha jıgaçlar. Bir ay otçağılatta paçtı. Ha çıkımı göre. Bir ay otçağılatta kömür. Yani bizge de avına zaman bab stanoktor yetişsiz bolu tuttu. Zaman bab stanoktor da alıp alsak anan kengeyt etlik emeğini dağa. Adamlar işleyi turan kılıp ki. Şuan kılıp kengeytip. O sonunda ayıldığın emi yaşların biraz cumhursuzluğu menen. Cumhursuzluğun kamsızlığı. Kamsızlıksa bolat da şunda olsa. Bolat da şunda olsa. Göz jetüyle turat olur. Mümkün de kalkın sanı ösü otat. Kalkın göğü otat. Göğü otat. Gede jetüşpe alsanız gerek. Ya nemede jetüşpe alalım. Sezonda. Kışında mazır jılıkken de. Jılı. Çıgıp iştigileri. Son azamatsız. Ballarınızda da üret başlıyoruz. Bunlar da kata kesiyor bol. Ne deyiz? İyilikteyiz. Var olumuz. Şimdi çakan ustakanalar, çakan işkanalar. Bundan da genişse de tilekler de aytmalısın. Rahmat. Var olumuz. Hop, devam. Бул айылда медресеси бар. Бизди таң калдырганы бир гана дин жаатына сабак албастан башка кесиптерди да окуп үйрөнүшөт. Бул мүдүрдүн канасы. Кудактар окуканалар. Бул окукана, анан имамдын канасы ошондон негизи чыгып кетет. Жакшы салынып турат, шарт жакшы экен. Шарт жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы. Бул дагы окуканасы. Балдар окуп атышат. Мында 2-нчи курстар окуйт. Компьютер канабыз бар, эжекебиз. Апта калдырды. Жакшы. Завышты курулатты биякта. Өкөл бөлүм машинасы жакта турат. Жылуу, Жылуу. Бүтөн ислам окуу жайда биздин программада светтик предметтер кошулган да. 4 предмет кошконбуз. 4 предметтин экөө бар. Компьютерди киргиздик, анан кыргыз тилин киргиздик. Анан быйыл Кудай берсе АВЭП фонду менен сүйлөшүп, муфтият аркылуу Ашпоздукту киргиздик. Кесип бөлүгү. Кеси, кесип үйрөтүү багытында. Кесипке шыктандыруу боюнча ошол 45 окуучу сертификат алды. Ошол 45 окуучу азыр күндө сертификат алып, бышырышып атат. Кандиктерин деп коёт, анан ашпоздукту. Анан 15 кызыбызды англис тилдик окутуп, алардан сертификат алды. Демек балдар кыздарга Şartlar düzülgen. Şartlar düzülgen. Kaysın çaktan gelip okusat dedim. Ayıldan ne bu? Yok, ayıldan emez. Bir Bişkek'ten dağın, şöyle Respublika'nın bulunmuşçudan var da lan gelip gelip. Jalabat, Aravan, Özgün, Bişkek, Leylek'te Merkel işet. Çatakına şartları cakşı. Çatakına şartları cakşı. Cilu. Kış mezilinde cilu olat. Ama cayda salkım olat bu yer. Cakşı. Neyse, ayıl sonken şu, son ayıla son mu Şart düzülüp durdu ha? Ooo, şart jakşı, Kuday berse jakşı. O musulmandar üçün medrese jakşı düzülüp durdu ha? Medresenin şarapatı menen be, medresenin uşul medresege düşkönlüğün baştap, bizim ayılda dağın hazır ayaldar oku atat. Koşun çatı, hazır bu meçitke çıksak, meçitin ikinci etajının jarımını ayılar görgeniz. Hazır bizim medresenin ecekeyleri, onlarla dağın sabah beri atat. Bu yıl kızılı 25 ayalga sertifikat verdik, 2 yıl okutup. Hazır dağın ulan tutat hazır. 35 ayal oku tutat hazır günde. Ayından gelişip. Караташ айылы маданиятка аябай жакын. Анткени Мырзамедин агай жаш мектеп окуучулары үчүн сонун шартты түзүп, жандуу үн менен обон созолонтууга тарбиялап жатыптыр. Бөлмөсү чакан болгонуна карабай, учурда чоң сахнада ырдап жүргөн окуучулары жок эмес. Эми жашым өтүп калгандан кийин Бирок бул искусство деген, музыка деген бул бизде 3-чү дыхание менен деле иштей берсең болот экен да. Бу жерде жашты карабай, жашка карабай деген анан. Менде эми мен 40 жылдан бери ушул балдарга музыка сабагына сабак берем. Менден көптөгөн окуучулар, шакирттерим чыкты, иштешип атат. Мына жерде өзүнөн келип окуп бүтүп, өзү менен кошулуп иштешип атат.
Мен акыркы кездерде музыка жаатынын вокал бөлүмүнө өтүп көбүрөөк ушул жака басым кылып атам. Менден окуган бүткөн кыздарым, балдар окуучулар азыр биздин мына республикага таанымал болуп алды, чыгып келе жатат. Бир кыз болсо быйылкы мына 20-нчы жылдагы жаш аткаруучулардын хитине жетишти деп ойлойм. Нурмер Асанова деген кызым ушул мектепте менен окуп кеткен боюнча ушул жака эмнеге жетишти. Катан бөлмөдөн чоң сахнага чыгарып атат экенсиз да. Эми кудай ушундай болуп атат да эми. Анан андан башка дагы окуучуларым бар, чоң окуу жайларда окушат. Ал жерде мисалы үчүн дагы бир Мээрим деген кызым бар. Манас университетинде окуйт. Ал жерде өтө чоң ийгиликтерге жетишиптир да. Аны консерваторияга чакырып атат ушу жерде. Бирок ал кыз эми чет тилдер факультетинде окуп атат экен. Анын өзүнүн кесиби башка да. Анан менде бул жерде азыр дагы Оштон Ниязалы атындагы музыкалык окуу жайында дагы менин окуучуларым окуп атат. Аябай жакшы ийгиликтерге жетишип атат. Айылдын мектеп окуучулары кандай болуп атат кызым? Анан айылдын мектеп окуучулары бизге өтө музыкага кызыккан балдар. Эми бирден балдарды чакырып өзүн кызыктырсаң анан келет экен да. Менде жетиштүү. Баары жок, аппаратура баары жок, өзүбүз жетиштүү. Жандуу. Жандуу менен мисалы үчүн азыр мына менде мына вокал инструменталь ансамбль деп коет, мына жандуу мына электрогитаралар менен мына синтезатор мына урма аспаптар менен жандуу ойногон. Бул мен ойлойм, бул Кыргызстанда мында мектептерде жок нерсе бул. Мен эскиден муну сактап ушу балдарды ойнотуп гитарада ойногонду, урма аспаптарды мына синтезаторду, аккордеонду ойногондорду үйрөтүп баарына жетишип келатабыз эми. Бирин бүтүрсөң экинчиси чыгып кеткенден кийин дагы башынан дагы эле баштай берет. Биздики баягы неменен баладан чоңойгондо кутуласың, небереден өлгөндө кутуласың болуп атасыз да. Албетте. Шундай эле болуп келатабыз жана анан эми карыды мен кое бергиле десем мен мамлекетке керек экен да. Мынак азыр бир сонун бир маанай болуп атат, кирип келелинчи. Охо! Son, yaklaş hayır apalar, ay ay son, burada pili açtır. Hop! Сонун, сонун, кандай иштер апалар? Иштер балам, сеники деп келгиле мына. Келгиле. Келдик. Туңарбы? Жакшы. Келдиңерби? Силерди күтүп, саартам берип. Туш келдик. Аябай сонун, формаларыңыздар аябай сонун го. Элечектериңиз эми өздөрүңүздөргө жарашып калыптыр. Сонун. Жакшы ырдай турбайсыздарбы? Бой эжем аябай сонун билет экен. Сонун. Кана ичкери. Ичкери кирели. Жүрүңүз. Кана баш айырмында. Абдан сонун апалар, ушундай шайырлыгыңыздардан жазбаңыздар. Эми шайыр апалар тобу кантип түзүлүп калды? Качантан бери мынте ырдап ушундай жашынакай маанайда жүрөсүздөр? Кимиңиздер айтып бересиздер? Биздин шайыр апалардын жашы 55, анын эң чоң 71 мен. Эми Алла Таала ушул шайыр апалар тобу эм бизге бир жакшы көөнүүздү коонак кыла турган неме кылып атат да. Эми өзүбүз өзүбүз кичине куандырып онтадан бала багып зоройтуп койдук эми. Анан ошолордун үйүрүн көрсөт деп ушинтетип кичине өзүбүздү өзүбүз алактытып өкмөттөгү кичине иш чараларга, чогулуштарга, немелерге катышып атабыз. Эми ошол
Кичине Кырчынга барып келдик, неме Таласка барып келдик. Эми Алла Таала насип кылса Турцияга деген ниет максатыбыз бар. Мына Шайра апалар кичине мындай иш-чараларды кылып, мындай астыбызда чеберлерибиз бар. Ушундай чеберчилик менен дагы жөнөтүрө алектенип калыптырсыңар. Алектенип ошону кылып чеберибиздин башы мына неме Салима. Салима апа эми Шайра апалардын эң чебериси экенсиз да. Ооба. Бүт баарына үлгү болду. Ооба. Эми өзүңүздүн өнөрлөрүңүз менен бир мактанып койбойсуз беми? Жакшы, мактанам. Куш кепсиңер биринчиден балдарым. Кандай тынчсыңарбы, кыйналбай келип алдыңарбы? Ооба. Бардыңардын ишиңер жакшыбы? Мен эми ушул айылга келин болуп келгенден бери чебермин. Канча жыл болду? 79 жыл келгенмин да. Ошондон бери Кудайга шүгүр. 6 баланын энеси болдум, 1 уулдун апасымын, 5 кыздын апасымын. Кыздарды Кудай кааласа өз колум менен бардыгын Коноргодон көчүрүп, уядан учуруп, үйлөрүнө жеткирдим. Анан кичине үнөмдүү болсун деп эми кыз бериш дагы кыйын экен. Өзүм ушу колдо тигип бардык септерди өзүм тигип кыздарыма тигип атып ашып убактым кеңири болуп калса ашыкча дагы тигип коем. Ошо Темир кан жайынын алдындагы курактар бардыгы 20-30дан тигилген да. Ошо кардалдар келип калса сатамын, тирилигиме кыйла жардам болот. Анан кыйкындылар эми бекер кетпесин деп мындай кыйкындылардан тигип саламын. Тигип бул эмне? Атайын төшөктөр. Атайын төшөктөр. Жакендер деп коет. Кыйкындылар да бул эми бекер эле отко өрттөлүп кеткенден көрө тигип коем ушинтип кыздарга каптап берсем палпылдатып отурушат. Зыяны жок пайдасы бар. Зыяны жок пайдасы бар. Анан апа эми мага жанатан бери мына көзүмө сонун көрүнүп атат да мына алысы. Бул кантип токуйсуз? Бунун ийнеси башкача болот. Бул бирден сайып чыгамын. Чекме ар бирин. Мындан көрсөң мындай. Аркасы бирден сайып чыгамын. Мунун аты чекме болот. Чекме деп коёбу? Чекме деп коёт. Азыр мунун кыйындыгына өтө эле көп элдер колдонбой калды. Мурун биздин жаш маалыбызда мода эле да мындай тиккендерчи. Мына бул да сонун көрүнүп атат да мага. Бул илгертен бери келген гүл. Муну кичинемде көзүм жеткен маалдарда тикчү элем. Азыр эми сал көзүм подвод этип калды. Анан буну көрдүңбү? Ар бирин үлбүрөтүп сайылып чыгылат да жиптерин дагы. Анан түр бергенде дагы этияттык менен түр бербесең жакшы чыкпай калат. Бул мончок менен токулат ошо. Мончок менен токулат. Мончок менен жибек менен токулат. Анын өзүңдүн искусствоң ол. Охо. Мынан бул дагы ушул. Бака сүрөтчүлүк өнөр сөзсүз керек экен да. Сүрөтү жакшына чыгыш үчүн аракет кыласың да, көрдүңбү жиптерин? Бардыгын бирден ийне сайып чыгылат. Үргөткөн кыздарым эле даки кыздарды эле үргөттүм эле. Айылдагылар. Айылдагылар. Алар кечек ана башка жака келин болуп тишишип, алар дагы машиналарын апарып алып тигип, камзырларды тигишип мага рахмат айтышып атат. Анан азыр эми мына кызыбыз былтыр окууну бүттү эле, буга үргөтүп атам. Мына бул тигип атат, утуру мен. Бардыгын тигип калдыбы? Бардыгын тигип калды. Үргөнүп атат да, эми үргөнүп атса бардыгын тигиш кыйын. Үргөнүп атат. Азыр тик десең бемарал тигип бере берет. Сонун апа. Демек башка жака турмушка чыккан кыз келиндер дагы ал жакта турмушуна кыйналбай атат экен да. Кыйналбай атат. Ошо эжекеге турмушка чыкты эле, эжеке кече мактанып айтты, менин келиним камзырларды тигип жөн эле зор кылып атат. Сиз бул жакта сүйүнүп калдыңыз, марданып болбой калдым мен сүйүнүп, менин кызым ушинтти деп. Жакшы. Апалар эми бул жерде канчаңыздар батыр энестер эми? Көп батыр эне. Көп. 7-8 батыр эне бар экенсиздер да. Мен дагы батыр эне болоюн деп бирөө жетпей калган. Жакшы. Так эне болот. Так эне болот. Жакшы. Кыргызстаныбызда батыр энелер көбөйсүн, бар болсун, ден соолугу бекем болсун. Эми апалар бүгүн жөн эле олтурасыздарбы же кандайдыр бир дагы майрам барбы? Казбек балам Алайдан келин алдык эдик. Бешикке салуу салтын көрсөтүп берейли силерге, бөлүшүп көрсөтүп берейли. Тургула энди неме салып бергиле баланы. Бисмилла рахман рахим. Биздин бала бөлөмө салтыбыз эзелден калган салтыбыз унуткарып кетип баратат.
жөнөлгөсү жөн болсун, ата-энеси менен мол болсун, мына балам балтадай курч болсун. Маанрахим. Тешиди. Тең болсун, оң болсун, бисмилла рахманрахим. Мына буудай, мака, буудайдай көп болсун, өнүмдүү болсун. Өнүп өсүп. Денеси менен болсун, имандуу болсун, өмүрлүү болсун, рызкылуу болсун, бактылуу болсун. О мен Алла Таала шул балдардын эне атасы менен ойноп күлүп сак саламат, тынч аман болуп Аллахым колдоп шу баланын. Ата-энеси эми имандуу болуп, жакшы бала болуп чоңойсун шулар. Биздин эми ата бабабыздан калган салт экен. Бала бешке бөлүнгөн күндөн тартып бул күнгө чейин 40 күн 40'ın saktaydı, 40 içinde. 40 gün bulgundun ki, ata yenileri kızdın, beşik alıp geledi. Beşikte alıp gelip, anan beşik toy cürül göz buludu. Beşik toy bulgundun ki, anan beşike balanı bölüp, çakşına kaykılıp, anan halde yaydı ağız. Hemen halde yaydı bireyim, ha, baldarım. Umay nemdin uçuğu olsun, beşik enem özü bek bolsun. Ушул кызыбыз бактылуу кыз болсун. Мен эми алдымды ушу кызга айтып берейин, кызым. Сен көзүңдү жумуп, жакшына кайкылып, агыргөңдө уктагын. Алды, алды бүбүгүм. Бактылуу күндө төрөлдүң. Буркук менен чырмалбай. Ak beşikке бөлүндүң, китебин окуп чыңгыздың, кызматын кылгын кыргыздың. Алдый бүбүм, алдый ай, укта бүбүм, алдый ай. Алдый бүбүм, уктай кой. Kıvır şıvır ukbay koy. Aldi büpüm, aldi yay. Son, son apa. Şimdi paytlat kendine aldi. Bana baldarım. Şimdi büböktün jentekinin jegile. O minemesi. Uşul kızımızın ömrü uzun bolsun. Atenesi birge bolsun. Дайыма асманыбыз ачык болсун, заманыбыз тынч болсун, элибизде тынчтык болсун, жерге бизде тынчтык болсун, элибизге ырыскы береке болсун. Быйылкы келе турган жылыбыз эң сонун, эң жакшы жыл болсун. Амин. Баарыбызга тынчтык болсун. Амин. Амин. Дуаларыбыз кабыл болгон болсун. Амин. Амин. Vay belli belli. Kuday delgasın kızım. Ömürlü ol kızım. Ömürlü ol kızım. Сонырды айтып турбайсыздарбы?
Bali, bali. Dağı bir çarım atkarıp bir besler var mı? Kanay besler. Sen sorarsan biz koymayız. Uzakbay Mırza uçurdun talabına jaraşa jaңы технологияны колдонуп, бакчылыкты тамчылатып суугаруу жолуна өткөн. Бүгүнкү күндө көп каражат жумшаганы менен, түшүмдү мол алып, сууну үнөмдөп, бактын көгөрүсүнө жакшы шарт түзгөнүнө куштар. Убагыда суу көп болсо өсүмдүк ошондон тезелеткен да. Анан бул жердин дагы кыртысы өтө начар болгон. Азыр көрсөңүз өзү бир таш бир Tuzga okşuğun ne bir memin çıkarttı. Bu yerde tamırdan keçisi dağı ötök kıyın. Bu yerde beni aman ekkenden kim biz? Bir iki yıl oylanıp kaldık. Kırk taştayız. Maldın kıyınca. Kırk taştağından kim? Allah anca deli tasiri bulmadı. 70-80 metre terengden çıkan artezyan sulusu menen 1 hektar ayantağı örük, jangak, alma, şabdalı, gilas, jana başka mömölü daraktarın sugarıp, kelecekte mına uşunday kayrakı jerlerde bakka aylandırsak bul orun dalildöönün aldında turat. Uşul jakta o? Uşul jakta. Azı kirip ketebiz tüşüp. Körebiz. Almanı men küzünde ele saktanına terip Şu жерге туура лап кирип коём. Кебиркилери алманын астына төшөйт. Муздасында мен ондай урун турбай эле туура эле шаптанып алып эле терип ушул жерге алып келип коёбуз. Анан айылдыктар айтып атат, биздин кара таштын алмасы Нокаттын бренд алмасы деп мактанып атат да. Чынбы бул? Чын, эми мунун себеби мындай. Себеби бизде жогорураак жайгашканбыз да географический. Ovanın sirkülasyasıyla onun için alma dağında olur. Ovanın sirkülasyası çok sürüyor, yukarıda. Kebirki tümünde ayıldağlarda anday bol boyut. Ovanın sirkülasyasına karayıp da bul. Onun için dağımı, onun için çok sürüyor. Bugün günde bağısı kaç oldu tat almanın? Yemi bağısını bilmedim. Ben ellerde satılıkça da 45, 40. Ошондой болуп жатат. Уктум ошондой болгонун. Мынтип арчыганда кып кызыл болуп сон болуп аткан да. Оо. А? Ошон үчүн биздин алма Нокаттын бренди деп мактанат экенсиздер да. Ошондой. Жеп көрсөк болобу? Э. Тишиңиле муздап калбаса. Музал экен да ошо. Өзүмдүн ушул багбанчылыгым эле бактарга да ушуну салганмын да. Мындан чоңураак кылып салса деле болот. Эм каражат болуп ушундай чагырташ менен бул эми табигый жолда бул. Алма сакташын. Болгон жылы 6 тонна алам. 6 жарым тонна. Кача түптөн эми? 50. 50 түп. 50 түп алмадан, а? Ха. Жакшы эми бая элдин дасторконуна атайын даярдап сактап коюпсуз эми. Ха. Жемиштүү өзүңүз каалаган баада сатып алыңыз эми. Рахмат, рахмат айтканыңызга болсун. Майлы рахмат. Сиз баралы эми? Ха, мейли. Мына алмаңызды жеп кетерин. Эчтеке эмес. Жеп койдум. Майлы рахмат. Сонун экен алма. Ох. Караташ айылында 2 айыл бар деп эдик бе? Анын бири Нойгут айылы. Бул айылдын ынтымагын айтпай коюуга болбойт. Эң кызыгы айылдыктар бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, айылды 100%га таза суу менен камсыздап алышканын көрүп, ичиң жылы түшөт. Бул да болсо айылдын башка айылдарга үлгү болоорлук иштердин бири десек болот. Так, мынаки Козбек, биздин мына Нойгут айылыбыз ушунчалык сууга зар болуп, көптөн бери чыкпаган, мынабы жылдап чыкпаган суубуз чыгып, эл сүйүнүп, мындай таза сууга жетип отурабыз да. Анан бул айылыбыз эми түптүү эл, анан көп жылдан бери чыкпаган суубузду биз мынабы 80-чи жылкы балдар, ушу Нойгут айылынын инициативаны көтөрүп, жандандырып, мурда Россиядан бир ушундай суу чыгарайын деген бир сөздөр болгон да. Ошону анан биз 80-чи кубалда ушу бир жылдан ашык сүйлөштүк. Сүйлөшүп, кандай жол менен чыгабыз, аракет кылып, ушу инициативаны жазда көтөрүп чыктык. Ушуга эл карап турбай, элдин салымы болду,
Anan demeçiler öz çıktı. Mana 2 kilometr yerden bulaktan suunu tartıp geldik de. O yerden de hareket kılıp. Hazır emi mana Noygut ayılının büt bardı uyuna mana şun girip kalgan mı? Noygut ayım ar bir üyge kirdi. Ar bir üyge. 100%. Kalsolar koyuldu. Ar 4 üyge birden kalso. Anın içine 4 üyge bir deme de. Ar bir üyge uçeçi koyuldu. Anan üylerge tartıldı. Montajlar büttü. Kak polojna oldu ya bunda hiç aytkanda. Jakşı oldu. Bardığına ıngaylı olup hem süyünüp. Müntip aristonlar koyup. Kişine şardagı da oldu. Şardagı da aydın. Ayıl bosuktağı da. Slovyan tüzdük de hem öz özgötçe. Noygut ayının yaşları bizge uyuşumdu. Rusya'dan migrant bol bürgümüzdü mekendeşlerimiz. Karap durvadı da. Sonundan koşup, şu baştalandan başlayıp, bahçalar çoğultup, berişip, büt, bunday, kaydıge karavadı. Allah'a da razıçılık. Allah'a da razıçılık, çoğun razıçılık aytabız. Şu el yüzge, bardığı demeçilerge, ökmetge içkanda uğurluk kıvadık. Ökmet jaktan akçalayıcı, başka bir material jaktan içkanda jardan suravadık. Şu yeldin küçü, yeldin nemesi men büttü şu nerse. Su ömrü buladı diye mi? Su öte taza su. Bu mesela laboratuvarga abarıp tekşerttik, oyak bir akıldık. Bunday su öte taza deyip çağırı verdi. Öte sonun su. İçkenge faydalanan bulut. Bulut, öte son. Şunda. Son, azamaklar. Şun tip. Karataş aylaymağında iki ayıl bolsa, anın biri mına uşul. Dal Noygut ayılı. Ben gösterdim de uşul ayıldan jeyintoğunu çeştim. Jogorda özünüzdörü gördüğünüzdör. Bu ayıldın eline her bir üyge atayın taza sular çıkarılıp ayabay son şart tüzüptür. Albette bu iştin bütüşünü, mına uşunday şartın tüzülüşünü dal mına uşul ağalarız sevipker. Bu ayıldın patriot ağalar desek bulut. Anan dağı alısta jürgün, mına uşul jerde çıkan ağalarız dağı, uşu ayıl eli dağı özlerinin kolundan gelgen jardamдарын көрсөтүп, бардыгы ынтымакта ушул маселени, таза суу маселесин чечип алганы бул башка айылдарга үлгү болоорлук десек болот. Азаматтар, балдештер, рахмат силерге, Алла жар болсун. Мен да барайын көрсөтүн, жинтап коюп, силерге уруксат барыңыздар. Кеп тур биздин айылы, бундан да чоң азыр мен, а? Макул. Силерге да чоң рахмат, ушинтип жакшы самайлар тартып жүрөсүңөр. Келип тургула. Бол, келип турабыз. Макул, түш болуңуздар. Ал жол силерге. Мына ушундай сонун айылдын жашоосу көрүнүшү, кечки көрүнүшү дагы мынтип суук болуп калды. Мен силер менен коштошом, кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болуп кызар деп калам. Баса айткандай, эгерде өзү айылыңыздын ушундай бир жашоосун, турмушун чагылдырууну кааласаңыздар, экран алдындагы номерлерге байланышып, сөзсүз бизге кабарлашыңыздар. Мен айылдын көрсөтүүсү Нокат жергеси. Аман болуңуздар. Kırıp bir gözünde. Azamatlar. Stop. Baştan. Okey. Başsak. Karataş ayılı hükümetinin aymağında 20. yılda mı? Baştan. Baştan. Batır ki. Ciri kara o. Ciri kara. Ha, hap ol. Bali, bali. Daha bir son mırçat.